Азыр Кыргызстан боюнча 60 социалдык объектини сиздин катышууңузда ачууга уруксат бериңизди суранам. Чоң алайда чоң майрам. Мамлекет башчынын онлайн катышуусунда Памирден келгендер үчүн арналып төптөлгөн шаарча расмий ачылды. Мында жаңы турак үйлөрдүн ачкычтары 13 үй бүлөгө берилди. Анан бул президентибиз болсо ашыкча кылган кызматы биздей мына ушундай тоодун башында жатып калган гарып бечара кыргыздарды ич кими жок, сурары жок, алынгандай абалынгандай дери жокторду сурап, эстеп, көчүрүп келип, мына бул жерде мындай жакшы гана татынакай үйлөргө жайгаштырып, бизди да Кыргызстандын бир жараны ушунда жашаган бир кыргыз кылып койгонуга чоң рахмат айтабыз. Ар бир корпуста 3 бөлмөдөн турган 2 батир жайгашкан, үйдө турмуш тиричиликке зарыл болгон шарттын баары бар. Сүйүнүп жатабыз, мындай жакшы үйлөрдү берди. Жакшы үйгө келдик. Чоң сүйүнүп жатабыз аябай. Үйдүн ачкычтары менен бирге 13 үй бүлө ээсине кайрылман статусу да берилди. Ушул жерден үй алдым, ушул жерден үйлөнүп дегендей. Анан ушул жерде жашап жүрөр, мында калсак деген тилек ойлорубуз бар. Кичинекей балдардын бала бакчасы азыр үй түбүндө бала бакчаны уюштурдук. Келечекте бала бакчаны да пландаштырып атат. Анан эми мына азыр айтып кетпедимби, бош турак үйлөр бар. Алар дагы көчүп келген памирлик туугандарды дагы жайгаштырабыз. Анан эми ушулардын эле жаңы турак үйлөрдүн жанында ушул баягы сарайларды, чарбага багытталган сарайларды, имараттарды кошумча курулат. Бордошторго кам көрүүдө, булардын балдарынын сабаттуулугун жоюуда башкы орунда турат. Ушул себептүү социалдык шаарчада 275 орундуу мындай 2 кабаттан турган заманбап типтүү мектеп курулду. Бияка келип таматанып, биринчи класстан таматанып, бизди жашыбызга каратып көчүрүп 7-нчи класстан окутуп, быйыл 9-нчу класска көчүрмөкчү болду эжекелер. Канча жаштасыз? 19 жашта. Азыр кандай окуп калдыңыз? Азыр сабакты жакшы окуп калдым, ошон эсептерди, тамгаларды жакшы таанып калдым. Мына ушундай камкордукка алынган 13 үй бөлөдө жалпы 48 жарам бар. Ал эми кыз келиндер үчүн тигүү цехи ишке кирди. Миргүл Бокошова, Нурдөөлөт Сантаев, Ала Тоо 24, Ош.